Башкаларын билбейм, именно Келечекке ишенем, потому что биздин тааныштар алып аткан да үйлөрдү. Билген кишилердин экөө үчөө алды, короче, ишенем. Слово «кооператив» очень было популярно в советское время, когда вы, наверное, в курсе, ну, может быть, вы это и не узнали, не видели этого, но в советское время для того, чтобы приобрести собственное жилье, это нужно было вступить обязательно в кооператив. И это была стопроцентная гарантия того, что это ваше жилье. Жок, эмнеге ишенбейбиз? Кооперативге ишенебиз, конечно. Эгерде нужда, эме, мындай керектүү адамдар, кандай десем, нуждающий да, эми акчасы сразу жок болуп калат да, мисалы, алып, кайра убактылуу эмеси менен төлөп турса болот да. Эми почти бул эми адамдардын жашоосуна мындай жакшы эле өбөлгө түшөт да. Эми, мисалы, тамда алганга, мисалы, акчаң көп, акчаң жок болуп калат да, ошондо эми бөлүп бөлүп төлөгөнгө мүмкүнчүлүк бар да. Азыр толук ишеничке кире элек, билбейм, эми тааныштар алып эле кирип калбаса. Эми биз дагы мынаны текшерип көрөбүз, эми документ топтоп. Келечек дедиңерби, жакшы эме экен, Ошто, Жалал Абадта, Баткенде. Аларга ишенбейм. Ишенбейсизби? А эмне себеп болгон ишенбегениңизге? Билбейм, көп эле алдайт деп уккам да. Атам өзү алам деп жүргөн да азыр негизи. Ушу Келечекте, бияк жакта, ооба, барып келдим деп аткан 2-3 күн мурун эле. Эми алса болот, болуш керек, болуш керек. Эми пайызына карайбыз да, канча процент менен. Пайызы жок да, рассрочкага пайызы жок кооперативдер үй берет, ошого ишенесизби? Жеке көз карашыңыз кандай? Эми жеке көз карашым жакшы эле. Ал жөнүндө, честно айтам, ишене албайм. Ишенбейсизби? Эмне себептен ишенбей калгансыз? Билбейм, баары айтышат го, честно билбейм. Жакшы эле го, эгерде адам бир жерде иштесе, башка жерде акчасы толугу менен жетпесе, эгерде рассрочка үй ала, үй жок болсо, ала турганга жакшы эле деп ойлойм. Ну, скорее всего, можно, наверное, раз такое делают. Люди, значит, берут, да. Не знаю, как бы, не брал рассрочку, особо не в курсе. Значение слова «кооператив» в данный момент — это как бы, вот, знаете, это вот как ипотека, да, вот ипотека, современный термин. И, конечно же, возможность людей приобрести то жилье, которое им нравится, да, любой семьи молодой, которая создает только свою семью, конечно, с помощью родителей они могут приобрести свое собственное жилье.